ушунча жылдан бери ушул өз үстүн өнөрүбүздү сактайлы деп азыркы келечектеги жаш муундарга калтырыш азыркы кезде биздин милдетибиз. Ошон үчүн аракет кылып күндү күн билбей бизге акча төлөгөн киши жок эле иштеп жүрөбүз да. Азыркы тапта биздин негизги максат милдетибиз ата бабалардан унутта калган нерселердин баардыгын кайра иштеп чыгуу. Мындан көп жылдар мурда ошол кол өнөрчүлүк жааты унутулуп кеткен. Анын ичинен ошол биздин оймо чиймелердин мааниси, биздин энелерибиз жасаган таар, энелерибиз жасаган ала кийиз шырдактар, сайма ушунун баардыгы унутта калган да. Ошонун баардыгын акырындык менен кайра жаштарга үйрөтүү максатында иштеп атабыз да. Анткени көпчүлүк өлкөлөрдө мен билгенден жүн менен иштешет да. Ошол жүн менен иштелип аткан нерселердин баардыгын адамдын өзүнө ылайыктуу, күнүгө колдонгонго ылайыктуу кылып көп нерселерди чыгарып келатабыз. Ошону менен эле бирдикте азыр ушу жаштарга баардык жанагыреки биз айтып коебуз, сөөкө мончокторду аксессуарлар деп коет эмеспизби? Ошолордун баардыгын, мойноногуштарды, түрдүү кийимдерди жасоо менен бирдикте мына мындай үйдүн ичтерин, интерьерлерди кооздогонго көптөгөн жаштар жасап башташты. Анан бизде мурун кыргыздын оймо чиймелери жөнүндө ушул Амантур Рахматалиев, Рындин деген ушул агайларыбыз иштеп келсе ушул оймо чиймелердин үстүндө. Эми ошону улантып азыр көп искусство изилдөөчүлөр бар. Ошолор кайрадан иштеп жатышат. Анан ошол иштеп жаткан нерсени биз иш жүзүнө, практика жүзүндө ашыруу үчүн, ушуну көрсөтүү үчүн ушул студенттер менен иштеп жатабыз да. Ата энелерибиз ошол бизди кенедейибизден баягы жүн тыт, могул шырдакты сага жасайм, же болбосо ала кийизди сага арнап жасап берем деп ошентип баштагандан баштап эле биз бул жүн кармап баштаганбыз да. Андан кийинки совет доорунда жалаң бекерчиликке көнүп кеттик, даяр оокаттар келип калды. Ошолордун баардыгын азыр өкмөт, совет өкмөтү улагандан кийин кайра кыргыз өзүбүздүн башыбызга келген нерсенин баарын кайра көтөрүп ошону колдоп, ошону окутуп үйрөтүү жолдору менен ушул кайра экономикалык баягы кризистен ушул кол өнөрчүлүк менен чыгып кеттик десем мен жаңылышпайм. Анткени дүйнө жүзүн кыдырып ошо өзүбүздүн маданиятты, ушул өзүбүздүн тарыхты алып чыкканга аракет кылып келатышпайбы? Ошон үчүн аз да болсо ошол биздин салымыбыз бар болуш керек деп ойлойм. Окуп үйрөнөм деген киши бир жагынан материалдык жетишпегендик мүмкүнчүлүк болсо, экинчи жагынан өзүнүн таланты бар адамдар ушул окуп үйрөнүп анан ушундан ары карай иштеп кетсем, ушул өзүмдүн үйүмө бир бюджетке бир салым кошсом деген ой менен аракет кылып келишет. Мындай жөн эле айтканда, студенттер деле айтканда, жөн эле адамдар келип окуу жайга тапшыра бербейт да. Кичине таланты болуш керек. Талантты бакпаса ал деген ошол боюнча калып калат. Ошон үчүн мунун аркасында көп эмгектениш керек. Элиме ушул кеңеш берип кетет элем. Өзүбүздүн тарыхыбызды, маданиятыбызды, ошол ата энелерибиз кармаган буюмтайымдарды унутпоого аракет кылышыбыз керек да. Анткени биз көчмөндөр, көчмөндөр десе эле баягы көчүп жүргөн эле көчүп эле жүрүп эле бүтүп калыптырбыз дебестен, ошол кездеги ар бир нерсе бул философиялык жактан дагы кыргыздын ар бир нерсеси бул ойлонуп жасалган. Ошондуктан азыр дагы кеч эмес, биз көп нерсени ойлонбой баягы байлыкты чогултпастан, материалдык байлыкты чогултпастан өзүбүз, менин оюмча, жан дүйнөбүздү байытышыбыз керек да. Качан жан дүйнөбүз бай болгондо биз кыргыздар эч качан жоголбойбуз деп айта алам.